Гүндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырып бүгүн программасы студияда мен тимур владислав саламатсыздарбы алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар бүгүн манас күнү таластагы манас ордо комплексинде бир сутка манас айтылат 11 талапкер оюндан четтеди шайлоого катышам деген 20 талапкер калды инстаграмдан добуш берели айсулуу тыныбекова финалға чыкты кыргызстанда мөөнөтүнөн мұрда өте тұрған президенттік шайлоого қатшу ниетін білдіргендерден 11-і берген арыздарын қайтару алды борбордук шайлоо комиссиясынын басмасөз қызматы кызматы арыздарын қайтарып алу өтін өтүнүч менен базарбай темишов Ақжолтой Туқонов, арсланбек малиев турсунбай бакироло Джамбылбек жамбылбек камчиев адилет маматов азамат эсенбеков Бақтыбек Джумағулов, Абдықаар Сыдықав, санжарбек энназаров жана Куанычбек исабеков қайрылышқан бұға чейин садық шернияз сазықпай турдумалиев Турсынбек жумабеков баштаған 8 киши арыз қайтарып алған. шайлоого катышуу ниетин білдіріп, бірок қайра баш тартқандардың жалпы саны 19 болды. Бұшықа бшк мындан тышкары тілді жетішті жетиштүү білгені билгени тууралуу сертификаттарды көрсөтпөгөндүгү үчүн жана соттуулугу бар деген негизде 12 жарандың жарандын документтерин берген Борбордық шайлоо комиссиясының қолтамғаларды қавлалу жана текшерүү боюнча жумушчу тобу анын анықтығын 8 иш күнінді текшеріп чыгат Бұл ішке мамлекеттік қатто ғызматының өкүлдөрү жана сот экспертиза чөйрөсүндөгү эксперттер тартылат Бұл тууралуу бшк төртүнчү декабрда білдірді. Малыматқа караганда президенттік қызматқа талапкерлерді көрсөтүү мөөнөтү толық аяктады 3 декабрда декабырда саат 23.59ға қарата президенттік шайлығы қатшу ниетін білдіргендерден үшінен 21 кешінің қолтамғалара бұшықаға келіп түшті талас облысындағы манас орды комплексінде бүгін 4 төртүнчү декабрда бір сұтқа бойы манас айту иш чарасы өтіп жатат аны уюштурган маданият маалымат жана туризм Министерліге білдіргендей, иш чара бүгүнкү манас күніні арналат жана аға Қырғыстандың баардык аймактарынан жаш жана белгилүү Манасшылар катышууда 5 декабрда саат 11.00-ді жейін тұқтала тұрған турган маданият тарых тил каналы түз көрсетіп жатат Министерлік бұл майрамдыға акцияны өткөрігі Республикалық бюджеттен Ақча қаражаты сарпталбай тұрғанын ал демөөрчүлөрдүн жана қолды колдоосу менен өткөрүлөөрүн білдірген. Ақшының Қырғыстандағы елчесі дональд лу видео байланыш арқылуы өлкөнүн тышкы министрі руслан Қазақпаев менен сөйлөшіп, саяси жына экономикалық қызматташтық маселелерін талқы олады. акш елчілігінің маалыматына қарағанда дональд лу кызматташтык екі тарапту тараптуу бойынша боюнча сүйлөшүүлөрдөгү прогресті белгіледі. тараптар бұл жаатта бардық маселелер чечилип жақын убакта келишимге кол деген үмүттөрүн билдиришти мындан тышкары элчи уюшкан кылмыштуу топтордон негизги мүчөлөрүнө карата тергөө иштерин жүргүзүүгө жана аларды кылмыш жоопкерчилигине тартууга ошондой эле алардын эл аралык кылмыштуу түйүндөрүн жок кылууга акшнын укук коргоо органдарынын жардамын сунуштады деп жазылган элчиликтен билдирүүсүндө финпол ош шарында мамлекеттік бюджеттен 73 миллион сомду өзіні чегер балуға шекті ғызматкерлердің үстінен тергөө ұланып жатқанын білдірді. Мекеменің маалматына қарағанда, кең сай электр энергиясы қамсыз ғылу бойынша боюнча ішін ишин өді 10 миллион сомдық трансформаторлардың басы 82 миллион сом деп буга чейін финпол ушул эле кең сай жол құруыда 13 миллион сомдық курулуш иштери атқарылбай қалғанын қабарлаған. Бұл иш боюнча ош облустук капиталдык курулуш башкармалыгы менен келишим түзгөн ишкананын жетекчиси камакка алынгандыгы белгилүү болгон финпол бул ішке тиешеси бар башка дагы адамдарды аныктоо уланып жаткандыгын билдирди кылмышка шектелип жаткан тарап азырынча өз маалыматын берелек асанбай паркында жардыруучу зат колдонгон жаран кармалды Бұл туралы милициянын кайгуул кызматынан билдиришти маалыматқа қарағанда милицияға 2 декабрда борбор калаадагы -бор асанбай сейіл багына белгісіз бирөөлөр жардыргыч зат ыргытып жіберді деген маалымат келіп түшкөн кайгуул милициясы жерине барганда чындыгында жарылуучу зат жарылгандыгы аныкталган аталган факты боюнча милиция издөө иштерин жүргүзүп отуз бир жаштагы жаранды кармады шектүү октябрь райондук милициясына жеткирилген бул факты кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган экспертиза дайындалып учурда тергөө иштери жүріп жатат деп айтылат маалыматта быйыл жаңы жылды доодо катары менен 3 демалыш күні күнү болот төртүнчү декабрда азаттыкка эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги кабарлагандай бул жоло жумуш күндөрү которулбайт 1 январ жаңы жыл майрамынан кийин 2 күн 3 үчүнчү январ ишемби жана жекшемби болот январдын төртүнөн алтысына чейин жумуш күнү болуп жетинчи январда рождество майрамы белгиленгендиктен демалыш болады. болот 8- январ жума кайрадан иш күнү буга чейин өкмөт жаңы жыл майрамына карата жыл ичиндеги башқа демалыш күндердің күндөрдүн ордун алмаштыруу менен узартчу добуш керек Айсулу тыныбекова аялдар арасындағы мыкты спортчу сынагынын финалына чықты. добуш берүү ю ұйымының инстаграм барақшасында instagram баракчасында жүріп жатат күйөрмандар айсулууга добуш берүү үчүн сторис бөлүмүнө кириши керек уюштуруучулар мелдештин сеткасын түзгөн күйөрмандардын онлайн добуш берүүсүнүн жыйынтыгы менен көп добуш алган спортчу кийинки баскычка өтөт сынактын чечүүчү бөлүгүндө тыныбекова Индиялық винеш пхогат менен тең тайлаша добуш топтоп келе жатат азырынча добуштар бирдей кээде азыраак айырма болуп кетүүдө айсулууга добуш береле, добуш берүүгө активдүү катышала. мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар